Алмамбеттин Көкчөгө келип, өзүнүн эл жеринен качып Көкчөгө келген жери. Кече мен бежинде турганда, Кудайдын кылган иши эле, алы така көтүк, алы кенин куурбай, эр калча кайсы киши эле? Кече күнү мен өзүм эл жериме ээ болбой, жебежинде жүрүп төө болбой, кара манжу көп солон, тырот манжу ойрот бар, ошолордун кан эле, атам төрү тагини жан эле. Менин атам Азызган, эң кенжеси ал эле. Бежинден чыгып адашып, мындан көрө курган жан, ич өртөнүп, чок болуп, караган тууган жок болуп, куйруксуз болуп, ич күйүп, өрдүгүмен өлө албай, өкүм жанды кыя албай, туталанып чок болдум, туугандан күйүп от болдум. Кече күнү сурасаң, менин энем Алтынай, арбагы кыйын энекем. Беш аркар жылдыз баткыча, беш кара жол эмизген, каралды кулган ур мекен, кагылайын, энекем. Жолдош таппай турганда, кара карага токуй жок, карама будан жок, карагылар тууган жок. Курган жан минтип турганда, ошол кезде сарала саралат куна мен улам энекеме келгенде, тот казына мүлкүмдү чачайын деп ой кылдым, тоттон албай каккандан качайын деп ой кылдым, адам ушул эл жериме тең болбой этейин деп ой кылдым, бир кара кылган жагыма кетейин деп ой кылдым. Менин энем Алтынай ошол кезде кеп салды, энекем мени жеп салды. Өзөндөн аккан булагым, өлгөндө көргөн чунагым, башымдагы панаям, берип койгун таалайым. Көрүп койсо күнүм ток, уулум, сенден башка каран жок. Тар курсагым кеңиткен, тар эмчегим бошоткун, жети аркар жылдыз баткыча, жети кайрып эмизген уулум, сен элең, энекең шордуу, мен элем. Бу бежиңге бузук баштаба, калмак менен кармасаң, энеңди тирүү таштаба. Кагылайын, кулунум, бежиңге шумдук баштаба, шумдуктасаң окустан, чатактасаң окустан, менин энекең бейбакты жерге тирүү таштаба. Бир бүлүктү сала кет, мээнетиң алайын, менин энекең шордууну ошо бет алган жайга ала кет. Ажал жетип күн бүтсө, кулан сууду союп кет. Эмчегим мен бир жыттап белгилүү. Кесеңе куюп кет. Таалайда таанайым, тандап алган баалайым, ужуруду чалганым, ошондон сурап алганым деп, ошондой дегенде көк булуңдун, токойдун көчү жагын чалганын, Сараланын энеси кулан суру кармап алганын, чымын чоочудум, энекеме токудум. Мына ошондо жанакы заманым жаман кысылган, ушунчолук көп элден өлгөндө таптым кысталак, безинен 40 суроо жейдим бусурман. Өзүң көргөн ошондо баштыгы мажигер болуп, так ошентип турганда бир күнү какан келипти. Ошол кезде жанакы бодоюнан көрүптүр: «Билгичтигин көрдүңбү, баданасын сындаптыр». Мына ошондо билгичтер: «Безинден качырсаң, акмарал айда белгилүү жерге кошулсаң, бул безинди буйгулат, буурсунду бурдурбайт, элди тынчтык турдурбайт, эгин тегин айдатпайт, элдин эркин жайлатпайт, Алмамбет кармап алгын», — деп, 40 караканды зынданга алып келип салгын деп, ошо тирүү койбостон тындым кылып койгун деп, ажалдан мурун сойгун деп, манжудан эле кол алып, эр Коңурбай баш болуп, Кудай бетин көргөзбө, көк булуңдун, токойдон өлбөгөн жерден калыштым. Алар милдек, биздер 40, аябастан салыштым. Ошол кезде турганда так чаң болуп, булдуң челе кан болуп, Кудай бетин көргөзбө, ат өлүгү түшүп, муну ушинтип туруштук жана аябай уруштук. Так ошентип турганда ким көргөн мындай жумушту, тагдыр жесе өлөм деп, ак байбиче энекем, айланайын нурмекем, өлгөндө көргөн чынакка өтөктү дайра булакка, тагдыр алда кудурет, ошондо өзүм карап отурсаң, жолдош болуп берем деп, менин энем Алтынай кулан сурду минипти, олоңдой болгон кайран чач төбөгө кынап түйүптүр. Ошол кезде энекең кыймалбоз кылыч колго алып, кыргынга кошо кириптир. Чакча лекей чаң болуп, бир жерине келгенде алар милек, мен жалгыз, айлан барлыгы талак, чалышып чаркым жете албай, күрөшүп күчүм келе албай, айзаланышып жеңе албай, алыша албай турганда, аманат жанды барса келбесин жайга салыша албай турганда, баштын челе кан болуп, кыймылдабай эки кол ошол кезде зал болуп, так ошентип турганда жалгызды Кудай жаратпай, жаңылбай койсун деп болуп, бир жерде чаңдан көз салсам, кызырма согуу жаңылып, бир жерге 40 сором кыргын болуп туруп, атаңдын көрү дүнүйө. Бир жерге карасам, ак эмчектин үстүнө кезигерге кезикпей, кезикпеске кезигип, кара жойго кез болуп, шыпшайдарга карматып кагылайын энекем, ак эмчектин үстүнө ак бараң огу жаңылып, бир жерге энекем шейит болуп туруп, мына ошондо шорду жан көңүлүм бөлүнгөн, өлөйүн деп ой кылып, энекемди көргөндө көзүмүн жашы төгүлгөн, саралаң оозум бурганмын, энемди коюп мен ал деп, алда таала Кудайдан ушуну сурап турганмын. Энекеме курган жан бакырыбинди салганмын, эмчегинен бир жыттап, мойнунан жыттап, энемди тегеленип алганмын. Тегеленип ыйласам, тегеле Кудай алган жок, теңизим менен калган жок. Энекем, келсең ушерге, ала кеңден арман жок. Эмчектен суруп бакырдым, беш арка жылдыз баткыча, беш кайры жолум эмизген береним менен ойго деп, энекеле. Деп чакырдым. Айтсам, албай атаңдын көлүнүн арман кылып баш урсам, энекем шорду табылбай, так ошентип турганда бөлөгүн айтып нетейин, курман болуп чыркырап, ошол кезде энеме тегерендим буркурап. Атаңдын көлүнүн басмандан алганын күнү бир келди, башыма 60 мүшкүл бир келди. Кабырга сөөгүм сөгүлдү, санам санга бөлүндү, көзүмүн жашы миң тала бөлөк бөлөк төгүлдү. Кызы табак бул дүйнө ошол күнү ялбанга жалгыздыгы көрүндү. Кагылайын, энекем, ушул жерден айрылып кантип кетем, кетемин, мурага кантип жетемин? Кагылайын, энекем, тилекке кантип өтөмүн? Тилегим ташка чабылап, эми мен бет алган жайга курган жан кантип тентип кетем деп, энемдин эмчектен соруп бакырып, ошол кезде энемди атаңдын көр дүнүйө алапайым таба албай, байланган кызыл тил үстүмө түшүп, караң күн белимен кармап бүктөдүм. Энекемди курган жана ошондо куланганага сурга жүктөдүм. Көк булуңдун токойду касиеттүү мазарга көдөңгө атпай сана көрүнө, кудай чийип койгонго көтөрбөй турган чараң. Санам эле санга бөлүнүп, 60 санам миң мүшкүл төбөмө келди көрүнүп, эмчегинен билжытып алдырып эле изим жаманат. Кагылайын энемди бир калайман салам деп, кайрылып калсага канга, кагылайын, энекем, аманат коюп кетейин, сенин эптеп эле жүктөп алам деп, кулдан сурган агың атап сойгонмун. Көк булуңдун токойго көрсөң мүшкүл энемдин эмчегинен бир жыттап курган жан аманатканага коюп койгон. Ошондон эситкен эрмажик эс тутканым ошол эр өз жүтү кийгизип, мажике көк аланым мингизип, ичим чылдап чок болуп, кантип турам токтолуп, кара алдымдан кайрылып, ошол кезде береки меке кылган энекемен айрылып, кайра тартып курган жан ошондо кулан сурду сойгонун. Көк булуңдун токойго энекемди койгонун, жан бөлүнүп чыркырап, энекелеп буркурап, өлөйүн деп өлө албай, өз жандым өзүм кыя албай, көздүн жашын тыя албай, саманым санга сөгүлүп, көздүн жашы төгүлүп, көрүнөсү мүшкүл маңдайыма көрүнүп, капа болуп турганда кайнап аткан манжунун көп экенин көрдүңбү? Былкылдаган манжанын чөп экенин көрдүңбү? Каптап кетсе калмактын сел экенин көрдүңбү? Кара курттай каканча эл экенин көрдүңбү? Ошол кезде береки каны жардык кылыптыр, кулай бежинди уруптур, чепежинени чогулуп, атаңдын көр дүнүйө мына эми карап отурсаң, казган экен орунду, кайнаткан экен шорунду, чечкен экен тонунду, кылган экен сызыкты, салган экен бузукту. Буягын бери чеп кылып, тиягын бери чеп кылып, буйрук менен кысталак доолбостун уруптур, токтоп колун жыйыптыр, кол эсине жаңылтып, ушундай шумдук кылыптыр. Атаңдын көр дүнүйө каны буйрук кылганда эли каптап келиптир, эр башына экиден ошондой кирпич бериптир. Атаңдын көр дүнүйө ошо торогон экен жолумду, жиби жок байлап алыптыр, мына минтип колумду кылган экен сонумду, эр басайын экиден берип койгон кирпичтин эл экенин карачы, атооңу тоңкоргон сел экенин карачы, чалияр чаркы жетпеген эл экенин карачы, экиден кирпичти. Чуңкуруна салыптыр эки муш топурак, эл басайын алыптыр. Кечээ таң кашкай сүргенде, жерге жарык тийгенде, качайын деп ой кылсам, атаңдын көрү дүнүйең торго салып алыптыр. Түйрүлөйт ким казбай орго салып салыптыр. Ошо качайын деп ой кылып, таң кашкая сүргенде, бийиги 40 кез аң болгон, чуңкуру 40 кез там болгон, кете албай башым мал болгон, торогон экен жолумду, көргөзгөн экен сонумду. Көп экенин көрдүңбү, толкуп аткан карагыр бел экенин көрдүңбү, тоон кылган топурак эл экенин көрдүңбү? Ошо келген экен топурап, атаңдын көрү дүнүйө чуңкуру 40 кез аң болуп, бийиги 40 кез там болуп, кете албай башым маң болуп, кабырга сөөгүм сөгүлүп, өлүм көзгө көрүнүп, айланайын ажигим, атаңдын көр дүнүйө арка кылган паанайым, карап турган таалайым, колго кооп кийгизип, бала кетти салате, эки көз тең чукуп, кандарынын алдына кылычтап айдап бараты, эзепти тартаты, эсепти табаты. Атаңдын көр дүнүйө чыркыратып кужанды кылыч менен чабаты, эзелки жинди кагаты деп. Ошондо мажигим, уккун менин сөзүмдү, жумдуң базып көзүңдү, андан көрө кудайдын ар жазганын көрөлү. Айлансак болот алдага, эми дубалга тийип өлөлү, ат тизгинин жыялы, мындан кордук кылгыча, аманат жанды кыялы. 40 кез салган дубалга сараланы бер салып, чынмын жандын уралы, колума түшүп өлгүчө, мен күчө чыкпас адамдын торуна түшүп өлгүчө, кулак башты кестирип, кордук менен жүргүчө. Эми, мажик, сөзүмдү, жумгун, мажик, көзүңдү деп. Ошондо кырганжан мажигердин окороо тийген чоң чылбыр колунан жулуп алганмын. Үзөңгүнүн боолугу 12 курчай чалганмын. Алдымдагы сарала оңуй солуй камчы уруп, оң тетире теминип, дубалды көздөй чогойдум. Дубалга жакын калганда, ошондон айттым сөзүмдү: «Жараткан кудай, кулук жол бергин», — деп кыйкырып, жумуйдум көзүмдү. Көздү жумган себебим, көзөндөн ыргып кеткиче, бутум мындай жан таттуу, колдон тайып кеткиче, кызы талак мал таттуу, ат тизгинен жыябы, 6000 жашка келсе да, ушул кайран туйгун баш кара жерге кыябы. Өлсө киши береки, ошол кезде жанакы өнөмдөп кудай урабы, бир беш кол соңдосо, бүйүштү бычак кармап турбаса, бир беш кол салбаса, пенде жаны керек деп өзү сууруп албаса, бушу турган алтын жан өлүмгө киши кыябы. Укчу, мазык, сөзүмдү, жаалдадым ошондо, жуумадым көзүмдү. Алдымдагы сарала коштогонум эрмажик көк ала менен жетелеп, олбуй солбуй камчы уруп, оң тетире теминип, каар салып бакырып, «Жараткан» деп, ошондо «Жол бергин» деп чакырып, дубалды көздөй чогойдум. Ошол кезде олуя асмандан ошондо «Нур берсең, урун чачты» деп. Ушул кезде ойгулам 40ке салган дубалын кашкаган кара жол кылып, кагылайын кудурет жерге жанчтай басты деп. Мына ошондо жанакы буйрук менен сарала дубалдын каштай качты деп. Ушул кезде ойгулам калайманды баштады, качырып келип саралам бек түйүлүп алганда, карс курс этип кабыргам кыйрап кете таштады, белим кетти зыркырап. Эки бийден карасам, ошол кезде берейки жанчылып эти быркырап, өлдүмбү деп ой кылып, чымачыңдап күйүндөп, ошондо чымындай жандан түңүлдүм. Кызыл талак куу дүйнө алдамчысы билинди. Бир кезекте көз ачсам, ар жака барып түк түштү. Ай, сарала бууданым төрт аяктап бүк түштү. Өлдүбү десем, саралам буту колу кыйрап, кыйкырып душман жетет, кыякка салып талкалап, мени каканга байлап кетет деп, кайран жандан түңүлүп, кагып койсоң, сарала астымдагы мен аман, бел сынчынып кетти деп, эми ажалым кетти деп, кыймылдасам, курган жан үстүндеги мен аман. Арка жагын карасам, көк ала менен ээлигип, көк жалмажык кошоман. Атаңдын көр дүнүйө. Эле аман эсен тең аман, ошол кезде мен аман. Көктөнгө кайман жылдыз тутулуп, темир аркан торунан, тээжиктин колунан өлгөндө качып кутулуп, Жараткандын буйругун көрүп качып кутулдум. Жарактык энем мекемди мына ошондо каканга берип качып кутулдум. Киши көрбөс кордукту көрүп качып кутулдум. Эшиткен эрмажик күндө түндө жол жүрүп, атабай мол жүрүп, тулпарларды чалдырып, кээ бир жерлерде жатып уйку кандырып, ошо сапар салып оолуктум. Атаңдын көрөр дүнүйө эчен күнү жол жүрүп, атаябай мол жүрүп, ошондон 12 буяк чөл төрт балбан эр Көкчөгө кезиктим. Ошол кезде эр Көкчө атаңдын көрөр дүнүйө Сары Арканын боюнан, тоодо болгон урчуктан, томурайган тумшуктан, кери угулдун кезенден, ошол кезде береке аңырайган өзөндөн, аккан суунун боюнан, ошол кезде яки момундай кызык мен көрдүм. Ошол кезде Сары Арка жаткан экен жайкайып, жайкалгандан кайкайып жаткан экен жаныбар. Сары Арканы сурасаң, болтургону билеттей, маралы качып чүдесе, мала кашка инектей, атаңдын көрү дүнүйө жалбырагы жаргактай, кара куруту бармактай жаткан экен ысталак. Өзүң көргөн Сары Арка өзөнү токой тал болуп, жердеген турган адамдын көңүлү бүткүн жай болуп жаткан экен Сары Арка. Ошондо алмасы бышып көң болуп, жаңгагы бышып сай толуп жаткан экен жаныбар. Так ошондой жай болуп, тоосунан күкүк күренип, токойдон булбул сүйленип, булбул сайрап отурса, муңдуу киши уккусуз буркурап ыйлап, ар бир жан муңу бар адам чыккысыз кайрып кайрып сайраса, кадым киши уккусуз. Атаңдын көрү дүнүйө кабаса сайрап отурса, ичинен адам чыккысыз. Мунун өзүн сурасаң, бузурдан бугу ойногон кара тышаң Сары Арка жаткан экен жайкайып, адыңдан аркар сойлогон. Мөрөк болуп саз келген, карап турсаң, береки өрдөк менен каз учуп жаткан экен жаныбар.